Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн бизде онлайн акча табуу боюнча номер 9-видео болуп калыптыр, достор. Бул видеодо бүгүн бир реклама көрсөңөр, 1 рубльга чейин төлөп бере турган эме тиркемени көрсөтөм. Ал эменин ссылкасын ушул видеонун түбүнө калтырып коем, ошол жактан өтүп көрөсүңөр. Так, биринчи мынакей, бул жакта мынакей бир тогуз реклама көрсөңөр, почти ушул 9 рубльга чейин болуп калат. Балл деп коет, 1 балл 1 рубль болуп эсептелет бул жактан. Так, азыр перевод кылгандарым дагы бар, ал акырында коюп берем. Так, биринчи ссылкага басабыз. Ссылканы баскандан кийин мындай оюн чыгат силерге. «Открыть» деген басасыңар, силер «Установить» деген басасыңар. Анан бул жака «Промокод жаз» дейт. Мурун жок эле, азыр пайда болуп калыптыр. Бул жака 0987 деп жазабыз, 0987. Так, ошондо ачылат булчу. Так, 0987, мынакей, мындай болуп ачылат. Мисалы үчүн, азыр көрсөтөйүн. Биринчи силерде могул жерде «Вывод» деген нерсе жок болот. Кийин силер 1 балл 11 балл бир бүтүн ондон, короче, 1 балл болгондо чыгат да бул жаккачы. Азыр мына басабыз, мисалы үчүн, рекламаны. Так, «Разрешение бер» дейт. Запрещено экен менде, жаңы эле көчүргөн үчүн. Басабыз. Так, ушуну бир 30 секунд, 15 секунд күтөбүз азыр. Так, бизде бир 30 секунд эмес, 15 секунд болуп калды. Мына мындай болуп толук көрөсүңөр дагы, мына «Установить» деген басасыңар. Так, установить кылабыз. Бул ошол реклама коюп берген рекламасынын ичине кирип, установить кылып, ичине бир 2-3 мүнөт турсак, ошол 1 рубльга чейин балл түшөт да силергечи. Так, азыр көчүрүп кирип, ичине киребиз. Так, 100 болду. Бул жактан мегабайт аз да болуп калат, көбү да болуп калат. «Играть» деген басабыз. Так, войти через Google. Өзүңөр Google аккаунтуңарды тандайсыңар. Анча сайттарда, тиркемелерде ушундай болуп чыгып калат. Кээ биринде оюн чыгат, ошол оюнду дагы көчүрүп, ичине кирип, бир 5 мүнөт ойной берсеңер, ошо 1 рубльдан көбүрөөк да көрүп калышы мүмкүн бул жактан. Так, ачылып атат азыр. Мынакей, уже кирдим мен. Так, «Создать играть». Мынакей, кирбесе, мына азыр, мисалы үчүн, көчүрүп кирдим, бир мүнөттөй турайын азыр. Что түшүнбөйсүң ушунусун. Монополия экен, билсеңер керек. Чыктык, кайра буга киребиз. Жок, буга эмес, мына кайра баягы сайтка киребиз дагы, «Next» басабыз. 66. Так, кичине узагыраак турсаңар, 90го чейин, 80ге, 70ке чейин берет. Азыр 66 берди. Эгер жөн эле рекламанын өзүн эле көрсөңөр, 0,2 эле эме берип калышы мүмкүн да. Азыр карап турула, жөн эле кирип туруп чыгып кетели. Так, азыр 66 болчу. Мынакей, эч кандай көчүрбөдүк. Мындан эми кээде берип калат экен, бирокчу түшүнбөй калдым мен дагы ошонусун. Кээде жөн эле рекламанын өзүн көрсөңөр, бул жака мына 0,2 эле берип калат да, 0,102 берип калышы мүмкүн. Мына, көрдүңөрбү? Силер дагы бул жактан. Ссылкаңарды копировать кылып туруп, досторуңарга таштасаңар болот. Ушул оюндун ссылкасын видеонун түбүнө калтырып коем, ошол жактан өтүп көрсөңөр болот. Телеграмдын дагы ссылкасын калтырып коем. Бул жактан дагы көп оюндарды ушул жака биринчи чыгарып турам. Телеграмга дагы катталып алсаңар болот. Мынакей, бул жакта дагы көп оюндар бар. Шагомер, жөн эле кадам аттап дагы акча тапсаңар болот. Ал номер 81-деги видеону көрсөңөр дагы болот. Мынакей, сайттардан түшкөн акчалар да, без вложения полный. Мынакей, өткөндө дагы Payeerге которуп, рубль менен иштесеңер, доллар менен дагы иштесеңер болот. Так, ошо, туугандар, кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калгыла.